Карьер бул адам колунан жаралган эбегейсиз нерсе. Бир убакта бул жерде деңиз деңгээлинен 4200 метр бийик чокуу болгон. Азыр адамдар улам жердин түпкүрүнө кирүүдө. Анда алтынга бай рудасы бар кыртыш жатат. Кумтор дүйнөдөгү эң бийик тоолуу кендердин бири. Перуда гана ушундай татаал шарттарда алтын казып алышууда. Келгендерге кумтордун карьери ар кандай таасир калтырат. Бирөөлөрдү анын тереңдиги коркутат, башкалардын техникалык прогресстин жетишкендиктери жана азыркы адамдын өзүнүн керектөөлөрүнө ылайык ландшафтты өзгөртүү мүмкүнчүлүгү суктантат. Ландшафт в соответствии со своими потребностями. Сейчас я нахожусь в так называемой золотой Азыр мен алтын чуңкур деп аталган жерде турам. Бул карьердин эң түбү. Мында алтын курамы эң бай рудалар жатат. Дал мына ушул жерде бүгүн жардыруу жүрөт. Менин арт жагымда азыр бургулоо даярдык иштери жүрүүдө. 152 скважина даярдалууда. Аларга кийинчерээк жардыруучу заттар коюлат. Анан бир нече сааттан кийин бул жер жок болуп калат. Пайдалуу кен байлыктарды казып алуу жардырууларсыз мүмкүн болбойт. Руданы казып алуу үчүн миллиондогон жылдарда беке маскаларга айланып калган тоо кен тегин майдалуу керек. Мына ушундан кийин гана бул жерде техника иштей алат. Эмне үчүн бул жардыруулар жүргүзүлөт? Себеби мында буш же тескерисинче бай тоотек болгону үчүнбү? Жок, мында рудалык зона. Биз анысына карабайбыз. Толук горизонт жардыруулуга тийиш. Ал бош же бош эмес экенине карабастан, биз мында бардык жерди байкап көрөбүз. Рудадагы алтын курамы ар бир участокто ар башка. Кээде байкатмарга чейин жетүү менен кумтөрлүктөр тоннасына 200 грамм бар руданы казып алышат. Бирок бул сейрек нерсе. Тоннасына 10 грамм эле бай руда болуп саналат. Адистер руданын тоннасына 3-4 граммы жакшы көрсөткүч деп эсептешет. Тоннасына 1 граммдан аз баалуу металл болгон жардыруудалар да бар. Ал эми алтыны бар рудага жетүү үчүн миллиондогон тонна бош тоотекти алып салууга туура келет. Мына ушинтип жыл артынан жыл сайын, күн артынан күн сайын жардыруу артынан жардыруу жүргүзүү менен алтын өндүрүүчүлөр өз максатына, рудасы бар текке жакындашат. Дал мына ушул жерден алтын эмне үчүн арзан болбой тургандыгын түшүнүктүү болуп калат. Ушул эле жерде ар бир скважинадан геологдор изилдөө үчүн үлгүлөрдү алышат. Аларды дароо эле үлгүлүк аналитикалык лабораторияга жиберишет. Анда анализ жүргүзүлөт жана алынган үлгүлөрдө алтындын курамы кандай экени анык болуп калат. Андан тышкары геологдор ар бир скважинанын координаттарын жазышат. Аларга мында спутник жардам берет. Уюл эмне үчүн керек экени кийинчерээк түшүнүктүү болот. Мына мындай чуңкурлар жазалабы? Ооба. Алардын тереңдиги кандай? Тереңдиги 9 толук 10-6 метрдей. Ар бир скважина бургуланышы керек. Ал жака эмне салынат? Так, у нас автокладывается туда сперва боевик. Бизде ал жака алгач дүрмөт салынат. Патрон дүрмөт. Патрон дүрмөттөн кийин жардыргыч. Жардыргыч материал. Бизде норма бар. Нормадагыдай салабыз жана көмөбүз. Скважинала толтурулган жардыргычтар суюк. Аларды момундай машиналар куюшат. Бир жардырууну жүргүзүү үчүн 7-ден 12 тоннага чейин мындай жардыруучу курам керек. Жардырууга даярдык жүрүп жаткан мезгилде карьердеги иш токтоосуз жүрүүдө. У нас данный момент на карьере, вот в смену. Бизде учурда карьерде нөөмөткө 100гө жакын адам чыгууда. Булар түздөн түз тийишелүү адистер, самосвалдардын, экскаваторлордун, грейдерлердин, жүктөгүчтөрдүн операторлору эле. Андан тышкары мында бургулоочулар, жардыруучулар иштешет. Аларда 60-80 адам. Это тоже где-то около 60-80 человек. Арыкбек Мантаев Кумтордун эски кызматкерлеринен бири. Ал ишканада 1994-жылдан иштей баштаган. Ал убакта ал алтын ылгоочу фабриканын курулушу менен алектенген. Кийин кайра квалификацияланды, тоо кен бөлүмдө иштей баштады. Совет мезгилинде айтылгандай, жөнөкөй жумушчудан ага тоо кен мастерлигине чейин жолду басып өттү. Как видите, я себя бодро чувствую. Көрүп турганыңыздай, мен өзүмдү сергек сезем. Кадимкидей эле иштейм. Бул жерде иштин шарттары өтө жакшы, жашоо шарттары жакшы. Арыкбек Мантаев компаниянын кызматкерлеринин 95% сыяктуу эле Кыргызстандын жараны. Анын үстүндө кен ишканасында иштеп жаткандардын 70% Ысык көл областынын жашоочулары. Алар карьерде иштеп жаткан татаал техниканы, эбегейсиз катерпиллерди, же мында аташкандай каттарды, грейдерлерди жана зор либера экскаваторлорун жеңил эле башкарышат.
Талайбек, сиз бул экскаваторда көптөн бери иштейсизби? Ооба, бул Либеро техникасы келгенден бери. Канча жылдан бери? Уже третий год. 3-чү жыл. А вы до А буга этого... чейин эмнеде иштедиңиз эле? На чем работали? Катта иштегенми? Мындай машинада Такой иштөө машине үчүн работать канча сколько окуу нужно керек? учиться? Где-то Жарым жылдай. полгода идет. Бул сиздин кабинабы? Да. Ооба. Отурууга болобу? Болот. Бул стреланы жогору көтөрөт. Стрелу подобрал. Башкача айтканда, бул джойстикти жардамы менен чөмүчтү башкаруу жана аны көтөрүүгө болот. Ооба, көтөрүүгө жана түшүрүүгө. А муну менен Бул менен платформа мунара бурулат. биз азыр турган мунарабы? Ооба. Башкача айтканда, муну баары автоматташтырылган. Өзгөчө эмгектин кереги жок. Муну билүү гана керек. Ооба, билүү керек. Заманбап блокин техникасы машинанын айдаганды гана билүүнү талап кылбайт. Эң заманбап анан спутник технологияларды да өздөштүрүү керек. GPS глобалдык позициялуу системаны колдонуу токен бөлүмү диспетчерлерине техниканын карьердеги ишин натыйжалуу координациялоого мүмкүндүк берет. Же мисалы самосвал экскаваторго жакын келүү менен ал жүктөөгө даяр экендигин сигналын берет. А жүктүн зарыл көлөмү жүктөлгөндөн кийин экскаватордун компьютери жүктөөнү токтотуу керектигин билдирет. Мына ошондуктан экскаватордун джойстиктеринде отургандарды мында айдоочулар эмес операторлор деп аташат. Курамында алтыны жок боштек төгүүчү жайга жөнөтүлөт. Ну, на отвал, значит, в общем... Төгүүчү жайга суткасына 2 нөөмөткө, ар бир нөөмөткө 80 000 тоннадан эсептесек, жалпысынан 160 000 куб ташылат. Эгерде аны тонна менен алсак, биз суткасына 500 000 тонна ташып чыгабыз. Ал эми алтын ылгап алуу учуруда тегирменге ташылат. Монтируется на дробилку. Тегирмен үйдөгү эле турагычка өтө окшош, болгону өлчөмү чоң. Ал ири руданы керектүү өлчөмгө чейин майдалайт. Анан руда бул жерден фабрикага берилет. Бирок жардыруу болгон жерге кайра келели. Мында баары даяр. Коопсуздук техникасынын нормаларына ылайык, жардыруу болор учурда карьердин жана баардык жакын жайгашкан курулуштардан адамдар жана баардык техника коопсуз жайга чыгарылууга тийиш. Баардыгы коопсуз аралыкка көчүрүлгөндөн кийин башкы токен мастери жардырууга уруксат берет. Жардырууга уруксат берем. Бардыңарга рахмат. Бүттү деген команда берсеңиздер болот. Биринчи болуп жардырылган жерге жардыруучулар келет. Алар бардык заряддар жардырылганын жана адамдар менен техникалар үчүн коопсуздук жоктугун текшеришет. Андан кийин карьерге техника келе баштайт. А жардырылган жерге геологдор пайда болушту. Геологдордун колунда атайын прибор. Анын жардамы менен спутник аркылуу алар тигил же бул скважина кайсы жерде болгонун аныкташат. Жардыруу учурунда үлгүлүк аналитикалык лаборатория геологдор бул скважиналарды бурголооду алышкан, үлгүлөрдү иштеп чыккан. Эми кайсыл жерде алтынга байрууда бар экендиги, а кайсыл жерде металл дегере жоктугу так белгилүү. Дал мына ушул үчүн спутник маркировкалоо керек. Мында байрууда, а мында жардырагы. Сиздер жиктеп жатасыздарбы? Оба. Рудадагы алтындын курамы кандай экендигин жардырылган жердеги участоктарды белгилешкен ленталардын түстөрү боюнча аныктоого болот. Хайгрейдерди, башкача айтканда курамында руданын тоннасына 10 жана андан ашуун грамм алтыны бар участокторду жашыл ленталар менен белгилешет. Андан ары медиум грейдер келет. Руданын тоннасына 5-тен 10 граммга чейин баалуу металлы барлар. Бул участок же жашыл же кызыл түс менен белгиленет. 5 граммга чейинки алтыны бар участоктор кызыл лента менен белгиленет. Рудага контроль бөлүмүнүн техниги бардык участокторду белгилегенден кийин дароо бул жака техника келе баштайт. Жана бул ленталар аркылуу тактоо менен экскаватордун оператору зор самосвалдарга жүктөй баштайт. Коопсуздук максатында жардыруу иштери күндүзү гана жүргүзүлөт. А кумтөрдөгү өндүрүштүк процесс 1 мүнөткө да токтотулбайт. Айдын жарыгында да карьердеги иш күндүзгүдөй эле кайнап турат.